Ну, давайте в коробке. Конверт, коробкабы? Анда коробканы тандайсызбы? Бизде азыр эки белек бар да, анан бирок бир шарт бар: экөөнүн бирөөсүн эле тандашыңыз керек, бул коробканы же болбосо бул конвертти. Кайсысын тандайсыз? Ну, давайте в коробке. Коробканы? Бейиш эненин таманда тасмасын билесизби? Ооба. Ошол тасманын экинчи бөлүгү чыгып атат, «Бейиш апама кат» деген, 29-январдан баштап баардык кинотеатрларда. Ошол тасманын атайын фирмалык свитшоту, бул сизге. Классно, спасибо. Чоң рахмат. Биякта эмне болушу мүмкүн? Акча болуш керек, биякта белек керек болот. Анда коробканы тандайсызбы? Давайте анда коробка. Болду, ушул эле, рахмат. Коробка? Коробка. Өкүнбөйсүз? Жок. Конвертте да белек бар, бирок ооба, экөөндө тең белек бар да. Коробка. Бул белекти кийип койсоңуз болот. Рахмат, чоң. Чоң рахмат. Бирок бул жакта деле жакшы белек. Муну ачалыбы, конвертти ачалыбы же муну? Акыркы жолуңуз. Коробкабы? Жарайт. Ишиңерге ийгилик. Рахмат сизге, рахмат, байке. Өзүңүздөр барып көрсөңүздөр болот могул билетти. Балким, конверт? Коробка эле. Коробкабы? Макул, коробка. Рахмат, чоң рахмат, рахмат. Конверт. Конверт 29-январдан баштап чыгат, ошол жактан барып көрүп койсоңуз болот. Рахмат.